Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, Ильяз Андашевдин аткаруусунда өзгөчө жагымдуу чыгарма болду. Деги эле таңертең жогоруда айтып өткөндөй, жагымдуу чыгармалар, шаңдуу чыгармалар эмнегедир адамдын маанайына дагы эң чоң түрткү берет. Аны эмесе кесиптеш көпкө сөз болсон, бүгүнкү эфирибизге келип отурган алгачкы коногубуз менен тааныштыралы. Өзгөчө азыркы учурда комузун колго алып, деги эле ошол өзүнүн чыгармачылыгын өнүктүрүү жолунда бара жаткан бүгүнкү Жүрсүн Каттобеков агабыз биздин эфирибизде конокто. Саламатсызбы, кутмандарыңыз менен кандай келип алдыңыз? Аябай жакшы келип алдым. Деги эле бүгүн Жүрсүн байкебиз комузун колго алып келип атыптыр. Эфирдин башталышында эле бир комуздан жандуу бир ыр сурамбайбы? Кандай дейсиз? Кеңиз. Башында эле. Башында эле биз дагы бир жакшы маанайда отуралы. Таңертең комуздун коштоосунда. Кыргыздын бир жакшы чыгармасына. Кандай чыгармага кат бересиз? Келиңиздер анда могу Таласта Сологой Ырчы Сооронбек деген атабыз өткөн. Көбүнесе ошо эстебиз аталардын баягы менен чогуу биргеликте чыккан. Өзүнүн төкмөчүлүк да өнөрү болгон, оңончолук жакшы баягы эл арасында ырдалбай жүргөн дагы оңдору бар. Ошонун сулууга деген жакшы чыгармасы бар. Ошол таңертең өзгөчө улуттук аспаптын коштоосунда чыгармалар эмнеге жетсин аларды укканга. Ал эми ошол Жүрсүн мырза деги эле чыгармачылыкта кандай жаңылыктар болуп атат, билимиңизди кайсы жакта улантып атасыз, ошол тууралуу сүйлөшөлү. Азыркы учурда Алым Улусанов атындагы улуттук консерваториянын элдик ырдоо бөлүмүндө 3-чү курста окуйм. Кыргыз Республикасынын эң сиңирген артисти, эл артисти профессор Мырза Полотов агайдын колунда сабак алам. Ошол агайдын баягы берген тарбиясы менен ошолордун баягы мөмөсүбүз деген ойду айткым келип атат да. Ошол агайлардын баягы этегин улап алардын салган чыйыры менен келатабыз азыркы учурда. Бале. Ал эми ошол чыгармачылыкта деги эле аралашы, ушул кыргыз улуттук аспабын колго алып комуз ойнойсуз. Ушул чыгармачылыкты тандоодо эмне түрткү болду көрүнчү? Мен негизи мектепте окуп жүргөндө ушу комузду ошо мектепте окуп жүргөндөн бери эле чертем. Бирок баягы ошо кезде оюма келчү да, кийин мындай комуз чертип баягы маданият жүрүүсүнө аралашып ырчы болуп кетем деген ойдон алыс элем да. Эмнегедир ошол кезде оюма бир саясатчы болгум келип тарых тармагына кызыгып анан окууну бүтүп шаарга келип улуттук университеттин тарых факультетине келип тапшырдым. Анан
алдакта окуп жүрүп, улуттук филармониянын алдында 2 жылдык студияда баягы 9'un базасы менен дагы окууга алуу мүмкүнчүлүк бар экенин билдим. Анан 9'un базасы менен филармонияга тапшырып, ал жакта дагы ошо Улук мырза агайдын колуна барып, 2 жыл ал жактан билим алып, ошондо улуттук университетти да бүтүрдүм, филармонияны да бүтүрдүм. Андан кийин консерваторияга келип, азыр чыгармачылык баягы окуумду баягы кандай десем жогорулатып азыркы учурда окуп аткан учурум. Негизи урматтуу телекөрүүчүлөр, кесиптешим, бүгүн бизде аябай бир сонун тема болуп аткан, э? Кыргызстандагы өзгөчө ысымдар жөнүндө. Анан азыр биздин конокто Жүрсүн байкебиз келип отурат. Деги эле атыңыз эмне себептен Жүрсүн болуп калды эле? Ким койду эле? Ушул атыңыздын айтып бериңизчи, атыңыз кандай келип калды? Жакшы суроо экен. Темага ылайыктуу келген экенби өзүм. Көбүнесе баягы кайсыл жерге барбайын, чын эле атың Жүрсүнбү, бейги жокпу деп көп мындай таң калып сурашат да. Баягы кыргыздарда көп кездеше бербеген ысымдардын бири болот экен меники. Баягы кыргыздар өзү ырым жырым ушундай нерселерге баягы көп басым жасаган калк болот эмеспи? Албетте. Мени дагы ошо ата энем убагында ырымдап Жүрсүн деп коюшкан экен. Себеби үйдө ошо мурда балдары токтобой жүргөн учурда ошо Жүрсүн, аман эсен Жүрсүн деген, аман эсен Жүрсүн деген таризде коюшкан экен. Мен эле эмес, мен бир туугандарымдын аттары дагы өзгөчө. Айтып кетпейсизби ошолорго? Бизге эле эмес, элдердин баарына, телекөрүүчүлөрдүн баарына кызык болсо керек. Төрт бир тууганбыз үй бүлөдө. Үч эркек, бир кыз. Улубуз Турсун аты. Турсун. Андан кийинки эжемдин аты Турсунай. Турсунай. Меники Жүрсүн. Анан Бексултан деген иним бар. Бексултан. Эмнеге Бексултан деп койдуулду экен? Баарыңардыкы Жүрсүн, Турсун деги эле ушундай аттарды коюптур дагы, анан иниңиздикин Бексултан деп койгон экен. Эми аягы баягы главный концовкада окуп аткан. Эң сонун. Деги эле айтсаңыз, ошол сиздин жашооңуздагы бир үй бүлөңүз болобу? Үй бүлөңүздү айтып кетпедиңизби? Тууган уругуңуз болобу? Ошолордун ысымдары, өзгөчө ысымдар жөнүндө балким уксаңыз керек, ошолорду дагы айтып бербейсизби? Менин окшо болобуң балким, э? Албетте. Негизи бизде кыргыздарда өзгөчө ысымдар бар. Кээде баягы угуп өзүбүз деле баягы эл менен аралашып жүрүп кээ бир ысымдарды укканда таң калып, бир карасаң мындай жөнөкөй, бир карасаң мындай баягы олуттуу да. Мен алыска эле кетпеген эми. Атам өзү 12 бир тууган. Алты эркек, алты кыз. Алар атамдардын бир туугандары дагы ошо аттары бүт бар Бек менен бүтөт да. Таң калыштуусу. Баары уйкаш экен, э? Баары уйкаш. Санап берсем Курманбек, Мурзакылбек, Суранбек, Турдубек, Каттыбек, Жыргалбек болуп кете берет да. 12 бир тууган дегенбиз, э? 12 бир туугандыкы тең Бек менен кетет. Жана баардыгы эркек адамдар, э? Алты эркек, алты кыз. Алты эркек, алты кыздыкы кандай болот? Алты кыздыкы ар кандай. Ар кандай, ар башкача. Эң сонун караңыздарчы. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн өзгөчө эфирибизде биринчи алгачкы конок болуп отурган Жүрсүн Каттыбеков агабыз келип отурат. Сиздердин кандай бир сурооңуздар болсо, же болбосо бүгүнкү теманын алкагында өзүңүздөрдө ар кандай бир өзгөчө ысымдар боло турган болсо, бизге WhatsApp номерлерге жазыңыздар. Жана ошондой эле түз байланышка чыгып, биздин эфирибиздин конокторуна да өзүңүздүн суроолоруңуздарды узатсак болот. Анан эмесе Жүрсүн мырза, өзүңүздүн чыгармачылыгыңызды сүйлөшөлү. Деги эле ушул алдыда көптөгөн чыгармачылык жолдо клип тарттырыш керек, деги эле ал үчүн көп каражат кетет. Азыркы учурда эмнегедир көбүрөөк баардык нерсе кымбат болгондугуна байланыштуу көбүрөөк каражат талап кылат. Деги эле продюсер менен иштейсизби? Алдыда пландарыңыз кандай? Кандай клиптер турат? Кандай чыгармачылык турат алдыда? Ошол туралы. Жакшы суроо. Биз 3 жыл мурда чыгармачылыкты баштап, ошол учурда баягы Билекти түрөө киришип, бир клип тарттырып, ошол учурда телеге кетирип, аябай баягы биринчи клибиң эмнегедир баягы өзүңө башкача болот экен да сезимдер. Теледен кетип атса башкача толкундуу болор, башкача сезимдер да айтор. Анан азыркы учурда мен жакында эле обончу баягы көз өтүп кетти. Калмурат Рыскулов агайдын Махабатым деген чыгармасынын ырдап чыккан ошол чыгармага азыр клип тартып атабыз, Кудай буюрса.
жакынкы күндөрү ушул тетелерге берип баштайбыз. Эң соң. Анда эмесе азыркы кезекте комустун бир коштоосунда дагы бир чыгарманы суранабык. Бул чыгарма эмне жөнүндө болот экен? Башында биринчи чыгармаңыз сулууга дедиңиз. Эми бул чыгарма эмне жөнүндө? Бул чыгарма жаштарга деп ырдап берейин. Жаштарга, сулууга, жаштарга караңыздарчы сонун. Жаш сулууларга деп коёюн. Жаш сулуулар. Атай Огонбаев атабыздын жаштарга деген чыгармасы бар. Баягы өзүбүздүн кесибибиз элдик чыгармачылык болгондон кийин биз атайын баягы агайлар ушундай чыгармалар менен тарбиялап, ушундай ырлар менен жан дүйнөбүздү сугарып дегендей ошол устаттар үйрөткөн чыгармалардан ырдап берейин. Ошол жаштарга деген чыгарманы ырдап берейин. Өзгөчө үн бар экен, мисалы мен байкашымча дегеле. Ошол өзгөчө үндү багып, дегеле тарбиялап, өстүрүү кандай кыйынчылыктар турат, же болсо кандай алып жүрүш керек ошол тууралуу. Болсо кимден вокал аласыз ошол тууралуу дагы. Азыр айтып кеттим, ошол кыргыз эл артисти профессор Улукмурза Полотов агайдан тарбиялам. Негизи баягы буга чейин баягы чыгармачылык чөйрөгө келгенге чейин биз каалагандай тамактанып, каалагандай нерсебизди кылчубуз. Ал эми чыгармачылыкка аралашкандан кийин кээ бир нерселерге баягы агайлар чектөө коет. Себеп дегенде ошо үндү туура сактап, үндү туура бакканга туура келет. Себеби биздин баягы жумушубуз тапкан баягы тамагыбызда ушул чыгармачылык үн менен андыктан баягы үндү жакшылап караганга аракет кылабыз. Эми баягы үндү сактайт десе эле баягы такыр эле салфетка менен чүчкүрүп анан мустак суу аркы беркелерден алыс болуу деген эмес. Баягы маал-маал менен баягы туура баягы режимди сактап ошол эле учурда баягы туура уктоо мисалы. Бизде ырчыларда жакшы уктабай калсаң дагы анан эртең мененкисин бир аз ырчылар үчүн ырдоо кыйынчылык туудурат. Себеп дегенде үнүң жакшы ачылбай ошондой бир нормада болот. Бирок баары бир ырчы болгондон кийин, вокалист болгондон кийин кандай болгон учурда дагы ырдаганга
Бизге туура келет да. Туура. Бали. Дегиле чыгармачыл жолдо жүргөндөн кийин ушундай улуттук асып ойногондон кийин кыргыздын жакшылыктары көп. Кыргыздын жакшылыктарына кызмат кылуу үчүн да чыгармачыл адамдардын жетишпей калган учурларына көп болобуз. Дегиле ушул чыгармачылыкта, ушул той тармагында кызыктуу окуялардан мисалы, үн чыкпай калып, же болбосо ушундай учурлар болду беле? Болгон. Андай учурлар көп эле болот. Мисалы, тойлордо биз өзүбүз баягы кыргыз ырга ушундай шаңшөкөткө жакын калып калат эмеспиз бана. Тойлорго барганда биздин баягы эми баягы бизге ата энеле болуп калат да. Аталар, апалар суранып калышат. Баягы илгерки өздөрүнүн баягы жан дүйнөсүнө жаккан чыгарманы аткарып бергилечи деп суранып калышат. Бир жолу эсимде биз ошол филармония консерваторияда окуган үчөбүз группалаштар тойго барып анан катчасым ага деген бир Алтынайын Арбаева жеке өз аты чыгарманы ырдап бергилеси деп суранып калды. Бир атабыз суранып калды. Анан мурда кийин ал чыгарманы ырдап көрбөгөндөн кийин баягы үндүн баягы ченеми бар да биздики. Анализди тактабай эле сразу ырдап баштап алыптырбыз. Баягы бийик жагына келгенде үчөбүздүн жетпей калды. Анан ылдыйраак түшүрүп экинчи куплетинде даырдасак дагы жетпей калдык. Баягы атабыз күлүп эй балам ушуну кара сөз түрүндө эле окуп берип койгонсуң. Бали. Ошондой кызыктуу учурлар көп эле болот андай нерселер. Бали. Ал эми ушул чыгармачылык жолдо деги эле чыгармачыл адам болосуңбу же болбосо башка бир эмгектин ээси болосуңбу артыңан из калтырып өзүңдүн билгениңди башкаларга да үйрөтүү бул жакшы нерсе. Ал эми сиз дагы ошол өзүңүздүн өнөрүңүз менен бөлүшүп деги эле шакирт тарбиялап оюңузда барбы максатыңызда? Мен эң биринчи баягы максаттарымдын бири ошол улуттук консерваторияда эмгектенсем, ошол жакта иштесем деген баягы азыркы ичимдеги изги тилектер, жакшы ойлорум бар. Бирок биздин баягы айылдан келген жакын инилерибиз болобу же баягы мындай чыгармачылык жөрөдө таанышкан инилерибизге эле өздөрү келип калышат. Бир аз бизге дагы жактан вокал жактан жардам бербейсизби деп колдон келишинче сабак берип кээде кичинекей кыздарга конкурстарга катышат эле деп кээ бир эжелер кыздарын алып келип калган учур да болуп калат. Бизникей балдарга дагы баягы эме өзүбүздүн баягы дарыметибиз жетишинче үйрөткөнгө аракет кылабыз. Бали. Чынында алдыда көптөгөн бандарыңыз бар экен, ийгилик каалайлы. Анда эмесе азыр Комуштун коштоосунда дагы бир чыгарма аткаралындагы анан кийин шаңдуу ырдап берели. Шаңдуу же тамашалуу бир ырларыңызды жаңыртпайсызбы? Калдыңыздар. Анда рамкадан чыгып бир аз башка сарак сармырдап берейин. Көбүнчө агатайым деп ырдап жүрүшөт. Мен карындашым деп ырдап берейин ошол чыгарманы. Кесиптешим арнасына. Алатонун козулагын малдыраткан ай, карындаштын кабагын ачылбаган ай, кабагыңдан айландым карындашым ай, эрте жазда бир өнү сагынасың ай, кабагыңдан айландым карындашым ай, эрте жазда бир өнү сагынасың ай. Карындаштын жүрөгү элжиреген ай, жүрөгүңдөн айландым карындашым ай, эрте жазда бир өнү сагынасың ай, жүрөгүңдөн айландым карындашым ай, эрте жазда бир өнү сагынасың ай. Ала тонун козулагын малдыраткан ай, карындаштын абагын ачылбаган ай, карегиңден айландым карындашым ай, жазда бир өнү сагынасың ай, карегиңден айландым карындашым ай, эрте жазда бир өнү сагынасың ай,
Ерте жазда бирини сагынасың ай. Ерте жазда жүрсүндү сагынасың ай. Вали. Thanks. Анда эмесе бизде чалуу бар экен азыр. Кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбык. Жапа атам мен Айгүл апамдын бир туугандарын чоң рахмат айтканыңыз келсин. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге WhatsApp номерлерге чалбастан түз байланышка 0312 менен башталган номерлерге чалыңыздар. Чындыгында ал эми SMS билдирүүңүздөрдү болсо WhatsAppка жазсаңыздар болот. Анда эмесе WhatsAppтан келген билдирүүлөргө кезекти берели. Алдан келсе. Азыр WhatsApp'тан келген билдирүүлөр боюнча салам 5-чи канал жүрсүн эним өнөрүң өркүндөй берсин аман бол байкең өмүр сени көрүп мал чыгарылбай отурам деген мезибиз билдирүү келген экен. Кадай эсимиз билдирүү салам 5-чи канал жүрсүн мырза качан үйлөнөт болду экен деген эсимиз билдирүү бар экен. Эми Кудай буйруса быйылкы жылга пландап атабыз. Кудай буйруса быйылкы жылы аракет кылабыз. Бизди да тойго чакырасызбы? Сөзсүз түрдө. Мали, кесиптешим көптөн бери тойго барбай элек, ошол себептүү бир аз бийлегиси келип, ырдагысы келип аткан чыгар. Анда эмесе Жүрсүн мырза бүгүнкү эфирибизге ушундай атайын өзүңүздүн алтындай болгон убактыңызды бөлүп келгениңизге чоң рахмат. Алдыда көптөгөн ийгиликтер болсун. Көптөгөн чыгармаларды жаратып, алдыда болсо ушул деги эле Орто Азия балким жылдыз болуңуздар. Эми ошол сиз үчүн жалпы кыргыз эли үчүн эркин микрофон. Чоң рахмат сиздерге дагы баягы бизди эл менен таңерте байланыштырып ортодо баягы көпүрө болуп атканыңыздарга сиздерге жана сиздердин жалпы жамаатыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Элибизде аманчылык болсун, жерибизде тынчтык болсун. Жаманчылыкта аманчылык жеңет дейт. Ар дайым аманчылык болуп эле бар бололу. Ден соолукта бололу, ден соолукта болсо калган баарын базардан сатып алсак болот экен. Ошол сиздерге дагы бекем ден соолук каалайм, сизге дагы ишиңизге ийгилик каалайбыз.